Алла Таала сени жакшы көрөт. Алла сени башкача жакшы көрөт, билесиңби? Сен Алла ушундай жакшы көрөт, субханалла, сен просто сезбей атасың да. Анын сүйгөнүн сезбей атасыңар да. Алла Таалам, субханалла, сүйгөн себебиненчи рызкыңды көбөйтүп берип атат. Алла Таала ушундай бир ушундай сасык болчубуз да, Алла атыр берди бизгечи. Ушундай күнөөкөр болчубуз, Алла күнөөбүздү кечирип салды мына. Кантип анан Алла Тааланы сүйбөйт деп айтасыңар? Кантип Алла силерди мени таштап койду? Кантип Аллах мени карабай койду? Кантип Аллах мени укпай койду деп айтасыңар могу жерде турган жүзөөңөрчү? Жок, Алла силерди карады. Алла Таала силерди сүйөм деп айтып атат, силер деп атасыңар да. «Ты недостоин меня» деп атасыңар. Ушуну айтып атасыңар азыр. Кайдыгер болуп атасыңар Алланын сүйүүсүнө. Алланын силерди жакшы көргөнүнө кайдыгер болуп атасыңар азыр. Аллаху акбар, Кудай сактасын, наузубилла. Мына ушундай. Мына эми ошон үчүн мына эми умрага келдик. Караңыз кандай. Канча деген убадалар бар. Эми ошол убаданы мүшөк мүшөк кылып жыйнап кетели. Муну мүшөк мүшөк күнөөлөрдү кылып жүрчүбүз, эми мүшөк мүшөк, субханалла, соопторду кылалы.